Ысык Көл облусунун Түп районунун Байзак айылында жайгашкан Муканов атындагы №15 орто мектепти модернизациялоо жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында ишке ашырылды. Долбоордун адистери тарабынан мектеп окуучуларын окутуу жана өнүктүрүү үчүн идеалдуу шарттарды түзүү боюнча чоң иштер жасалды. Заманбап реконструкциялоо долбоору жана инновациялык технологиялар аркылуу мектеп ар бир окуучу өз потенциалын ачып, чоң ийгиликтерге жетише турган мейкиндикке айланды. Курулуш монтаждоо иштеринин жүрүшүндө мектеп имараттарында толук модернизациялоо жүргүзүлдү. Класстар кенен жана ыңгайлуу болуп, акыркы технологиялар жана билим берүү материалдары менен жабдылган. Өзгөчө көңүл имараттын жылуулук изоляциясына жана жер титирөөгө туруктуулугун бекемдөөгө бурулду. Байзак айылындагы модернизацияланган мектеп балдар жаңы бийиктиктерге жетүүгө ышыктанып, үйрөнө турган жайга айланды.